Бишкек жылуулук электр борбору бул электр энергиясын, жылуулукту, ысык сууну жана бууну иштеп чыгаруу боюнча өлкөнүн алдыңкы электр энергетикалык түйүнү. Жергиликтүү көмүрдүн үлүшү жыл сайын көбөйүүнүн үстүндө. Жылуулук ушул жерден башталат. Жылуулук электр борборунун модернизацияланган жаңы бөлүгү жергиликтүү маркадагы көмүрлөргө толугу менен долбоорлоштурулган. Жылуулук электр борборунун эмгек жамааты бул 1500 табылгыс садисттер. После химводоочистки подготовленная вода идет в турбинный цех. Стены, окна не выдерживают. Холод проникает в главный корпус. Поэтому работать в таких условиях очень тяжело. Вот непосредственно заканчивается остекление турбинного цеха. Вот самые последние штрихи. Бишкек жылуулук электр борбору, сиздердин үйүңүздөрдөгү жылуулук жана жайлуулук.